Саламатсыз Бежеке, мен БКМ бюджет 3-те тайпасының студенті Қадырбек қызы Анара. Предметтен аталышы. Башталғыш классарда математиканы оқыту ұсулы. Жүз ішінде сандарды қосу жана кеміту темасында қайтарым байланыш презентациясы. Ал үшін біз жүз ішіндегі сандар қайсыл разрядтардан тұрарын еске алабыз. Ондук жана бердик. Берілген сандарды оқып көрөлү. 28. 2 ондук 8 бердик. 12, 1 ондук, 2 бирдик. 33, 3 ондук, 3 бирдик. Эми 52 жана 13 сандарын кошуп көрөлү. Ал үчүн ондукту ондукка, бирдикти бирдикке кошобуз. Ондукту ондукка кошолу. 5 кошуу 1 барабар 6. Бирдикти бирдикке кошолу. 2 кошуу 3 барабар 5. Эми 100 ичиндеги сандарды мамыча түрүндө кошуу жана кемитүүнү 46 жана 33 сандарынын мисалында карайбыз. Эң эле биринчи кошулуучуну жазабыз. Экинчи кошулуучунун ондугун ондуктун астына, бирдигин бирдиктин астына жазабыз. Кошууга кошуу белгисин, кемитүүгө кемитүү белгисин коебуз. Андан кийин астын сызабыз. Ал сыздык барабардык белгисин түшүндүрөт. Бирдиктерди кошуудан баштайбыз. 6 кошуу 3 барабар 9. 9'du бирдиктин алдына жазабыз. Андан кийин ондуктарды кошуп алабыз. 4 кошуу 3 барабар 7. 7'ni ондуктун алдына жазабыз. Демек сумма 79 болду. Эми кемитүүнү карайбыз. Кемитүүнү дагы бирдиктерден баштайбыз. 6 кемитүү 3 барабар 3. Мында да 3'tü бирдиктердин алдына жазабыз. Андан кийин ондуктарды кемитебиз. 4 кемитүү 3 барабар 1. 1'de да ондуктун астына жазабыз. Демек айырма 13 болду. Ушуну менен менин презентациям жыйынтыкталды. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.